Райым Миллион Исаковка кошуп, Атамбаевди сотко берсе болмок. Атамбаев өлкөдөгү номер биринчи коррупционер деп санаган. Райым Миллион өзүнүн кызматтан алынуусу мыйзамсыз болгонун далилдөө үчүн сотко кайрылганы маалым болгон. Райым Атрайымов Сапар Исаковду сотко бергенин кээ бирлер туурак адам катары бааларса, айрым байкоочулар катарчылык кетирди дешүүдө. Коомдук пикир бир заматта эле тарап алмаштырарын унутпасак. Бүгүн Атамбаевдин же ошол эле Исаковдун камалышын талап кылгандар эртең аларга боор тартып калышары мүмкүн. Райым Миллион Сапар Исаковду гана эмес, өзүн коррупционер деп санаган Атамбаевди кадыр баркыма шек келтирди деп миллиондогон доо менен сотко берсе да туура болмок. Атамбаев деле журналисттерди миллиондогон доого жыгып жүрбөдү беле. Булак жаңырды. Көчү Албек Ибраимов кызматтан кетип, кылмыш иши козголот. Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов сыр бербей кызматында баштагыдай эле иштеп жаткандай түр көрсөткөнү менен эмнегедир коркуп жатат. Анын кооптонгонунун жөнү бар. Ал жакында кызматынан айрылат. Ал тургай коррупцияга шектелип, кылмыш иши козголот. Кыскасы мурдагы жеп ичкендеринин азабын тартат. Бирок ал өзүн сооротуп, жакшы иштедим, шаарды гүлгө бөлөп, жашылдандырдым деп иштерман кишидей сезип жатат. Канча жан алекет кылса да ал кызматынан кол жоют. Ал тургай буга чейин жеген ичкендерин кусат. Булак майдан кейжи. Атамбаевди резиденциядан чыгарып коюшту. Экс-президент Алмазбек Атамбаев аларча резиденциясындагы иш бөлмөсүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан эле. Кечээ анын резиденцияда отуруп иштөөсүнө тыюу салынгандыгы боюнча кабар уктук. Сооронбай Жээнбеков тараптан резиденциянын жетекчилигине Атамбаевди чыгаруу боюнча буйрук түшкөнбү? Мындан улам Атамбаев форум ишканасына көчүп кеткендиги айтылууда. Бул маалыматтын чын бышыгы боюнча президент Сооронбай Жээнбеков жана Алмазбек Атамбаев тараптан жооп күтөбүз. Булага чык саясат.